etkilerinin fizik asalından muhalif müddetleri var. Bir o arayın, rap arayın kitaplarını okuyordum. Özümün kemçiliğim ayarı sesinden ben şunları nememenin cürgün ekeyim, kançalık mı olur? Ağaydın cana üç kazanı da gelip okuyordum. Üç öğrenden bir alıp cürbe, en üçün şunları durup da gelip oylar getirdim ama. Yani, ağaydın demesini ayarız. Şunçalık demesi dengeyi çok okuyken, ağayda rahmat. Ben soğuk kalayız. Bar olsun ağay. Çağırmaçlıkta düşündük. Orduasta, Respublika, Cahit Tövsün. Oşun sağlık. Ha, en yapkan sözü uşu oldu. Ben muhalimlerde kiminen, övünün tanıvayım. Ben muhalimlerde okutan okuçularının bilim sapatından tanım. Muhalimden işinin cihintiği anın okuçularına birden bilim edilen sözü мага мен сол сөзүн аябай таасир берген. Анан азыр биз мынакей китеп окуп атабыз. Окуп атып дагы мынакей коллектив менен биз кечээ бир топ сөз болдук. Бул мугалимдин бир эле бутагы да эми. А канча бутактары бар? Ушул мугалим эң биринчи таанылыш үчүн ушул окуучулар менен сонун мамиледе окуучулар менен bilim sapatını gösterdim. Ben mektepten bu kitapta okuğana çeyin uşunçalık mektepten jana yazı işlerini, nemelerinden ayıla kınalıp kelden uçurlar bulunda öte köp anan üydön dağı gede tınlığı jok jazganga tura kelet salka daярданып мыялага тура келет анан чарчап кеткен учурлар болчу да анан ушул Гапрагайдын эки китебин окуганда мен өзүмө аябай чоң мотивация алдым. Бул китепти окуганда мындай эч окумаган жокмун да. Тескерисинче ушул китепти окугандан кийин мен эми туура эле жолдо бараткан экен деп ойлонуп калдым да. Бул китеп мен үчүн мындай чоң мотивация деген китеп болду эки китепти. Азчылык билдирем, ден соолугу чоң өмүрүңүз болсун. Ушул китеп бизге эжелер айткандай чоң эле таасирин тийгизип кетти. Буга чейин деле окуп жатканбыз. Мындан нары деле окуй беребиз деген үмүтүбүз бар да. Мындан нары дагы биз Гапрагай көзүбүздү ачтык десек болот да. Анын сырткары дагы китептерди окуганга биз даярбыз да. Мына бүгүн Гапрагайдын ушу китептери боюнча конкурс өтүлүп атат. Ушул жерде Молда Аза атындагы Урмара орто мектебинде демерчилердин жардамы менен да буда. Анан кийин ушу агайдын китептерин окугандан кийин мындай өзүңө мындай биш бил деген дагы көп нерселер бар экенин билесиз да. Анын ошолорду окуп отуруп китептерди ушул жагын алсам экен, могу жак аябай жакшы экен бул эмеси деп башка атабыз да. Анан ушул самалыбыз арты өзү болуп турган мезгил мына ошондой максат менен дагы андан сырткары мугалимдердин педагогикалык жөндөмүн жогорулатуу максатында ошону менен бирге эле мугалимдердин ата энелер менен иш алып баруусун мындан дагы жакшыртуу максатын көздөп биздин Молдоагазы атындагы Урмара орто мектеби Гапур Мадаменов агайдын эки китеби боюнча китеп окуу конкурсун жарыяладык эле. Ошол конкурстун өткөрүү мөөнөтү бүгүн болчу. Китеп акыл азыгы, ал эми китеп окуу маданияттын башаты деп айтылат экен да. Ар бир адам эле китеп окуп өзүнүн жан дүйнөсүн азыктандырып турса эң жакшы болмок дагы, ал эми алардан башкалардан айырмаланып мугалим ар дайым китеп менен дос болуусу шарт болот экен. Эмесе мына ушул максатты көздөп уюштурулган китеп окуу конкурсубузга кош келипсиздер урматтуу эжелер, агайлар. Конкурсту ачып берүү үчүн сөз кезегин мектеп директору Жунусова Эмиле эжеге берип коюлду. Саламатсыздарбы урматтуу коноктор, эжекелер. Бүгүнкү ушул Молдоагазы мектебинде уюштурулган китеп окуу маданияттын башаты деген китеп окуу конкурсун ашууга кошап кеттиңиздер. Ушул конкурска
Ашкеровдун айында эле ойлоп пландаганбыз, өткөрөлдү деп. Ойкап жаамады. Мына бүгүн жалпы ойс ушул китеп окуу сынагына күнү болуп жатабыз. Бул жакка бир гана Бакаяк райондук билим берүү бөлүмү эмес, Талас облустук кошумча борбордондагы келип отурушат. Эң негизгиси эмне дейбиз? Качан гана адам китеп окуганда анын жан дүйнөсү байыйт. Руханий байлыгы аябай күчтүү. Шакирттер менен өзүбүзчө бир WhatsApp группабыз бар ал жакта дагы. Ушул мугалимдердин ишмердүүлүгү, мугалимдердин педагогикалык чеберчилигин, адистигин, кесип бөлүгүн арттыруу максатында абдан жакшы талкуулар болуп турат. Ар кандай темада ушул эжекелерге сунуштар менен эле ушул китептерден сынактуу байлоо анан эмне чыгып атсаңыздар мугалимдерге да мотивация болуп анан кыз туура кабыл алганына биринчиден терең ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат сиздерге. Анан жалпы эле урматтуу кесиптештер, китеп окуу чындап эле жан дүйнөнү байытат. Ошондой эле эгерде мугалим дейт данышмандардын айткан сөзүндө, эгерде мугалим күнүгө китеп окуп турбаса анда жанагы акпай калган ылайлашып дагы балыр басып калган суу түшүп калат дейт да. Ошон үчүн мугалим күнүгө өзүнө иштеп активдүү адамдардын арасынан колдоочулардын болгону, райондук билим бөлүмүнүн жетекчилиги, областтык усулдук билим берүү бөлүмүнүн жетекчиликтери, сиздер да кошо келип биз менен бизге дем күч берип катышып атканыңыздар бизди мындан дагы шыктандырып, мындан ары дагы китеп окуу конкурстарын көп көп өткөрүп, кийингисинде мугалимдер менен эле эмес ата энелер менен биргеликте тыгыз иш алып барып үчүн алар менен кошо өткөргөнгө белсентип турат. Сиздерге рахмат айтабыз, баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Бул китеп окуу конкурсу Гапар Мадаминов агайдын устаттык өнөрү жана педагогикалык этюдтар деген мугалимдер үчүн баалуу болгон эки китебине жарыяланып, эки китептен 25-тен 50 суроо түзүлдү. Ал тесттерди эжелерге иштер таратылып, анан бул жерде өзүнчө баалуу баракчага тегеректешет дагы. Бул баалуу баракча адамдар тарабынан эмес Zikrate аркылуу ушул эле жерде сиздердин көз алдыңыздарда текшерилип, жыйынтыгы чыгарылып, анан байлиге жогорку баалга упайга ээ болгондор биздин колдоочу тарабынан жакшы баалуу белектерге ээ болот. Ар бириңиздерге ийгилик каалайбыз, жетишкендик каалайбыз. Дайыма ынтымакта, ден соолукта мыкты, өзүбүздөн мыкты окуучуларды чыгарып эмгектене берүүгө тилектештик билдирем. Ошондо элестеттим да жанагы эжекелерде бүгүн директор болуп конкурска катышып атты депчи. Анан баарыңыздарга ийгилик. Бул жерден дагы мындай айтканда жанагы Бакчук айттык, Бакчукка кимиңиздер мындай байгеди орго жете калдым, жеттим деп так болдуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Утумак болсо бурдан дагы жакшы жакшы эмгектер китеп окуу маданияттын башаты деген китеп окуу конкурсубуз жыйынтыкталды. Мынакей өзүңүздөр көрдүңүздөр, биз эч кандай аралашкан жокпуз, эч кимге эчтеке берген жокпуз. Кечинде гана келип туруп саат 6:00 чыгардык да кайтып ошол заманке сетке салдык да кеттик. Жолун эч ким билген да жок, көргөн да жок.
Мындай өзүңүздөрдүн аракетиңиздерден да китепти ким көп сурап, көп аракет кылса ошо мугалим бүгүн байыгы болушуна жетти деп ойлойм. Анан кийин мынакей бүгүн коноктор да келип атат. Бирде биздин кемечүбүз өзүңүздөр тааныгандай эле Эсен да келди. Ошол Эсенге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Сага да үй бүлө бакыт, ден соолук, иштериңер көп көп болсун. Анан урматтуу жерлер жана айтылгандай толкундоочу мезгил болуп турат. Бул биз жасаган эмгек чакан эле, кичинекей эле деңиздин бир тамчысындай эмгек болушу мүмкүн, бирок бул башак болсун деп кабыл алып, мындан ары дагы Мадаминов агайдын эмгектери менен, китептери менен, бүгүн болсо мындан аркысын Бектур агайдын китептери менен балким айтор кандай болсо дагы биздин өзүбүзгө керектүү, биздин билим казынабызды байытуучу китептер менен бул жарыштар ата энелерди камтып өткөрүлө бергенге бир шык алып турабыз баарыбыз. Ал шыкты кимдер келген эже агайлар, сиздер демөөрчүбүз берип турат бизге. Демек аздан болсо дагы аракет жасасак, биргеликте жакшы жыйынтыкка, жакшы көрсөткүчтү берип, жакшы жыйынтыкка жетер экенибизге бүгүн дагы бир ынанып, шык алып турабыз. Баарыңыздарга бизге дем күч, шык берип, келип, катышып, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди айтып, колдоп атканыңыздарга чын жүрөгүбүздөн терең ыраазычылык билдиребиз. Анда бул ыраазычылык каттан баштап окуй берсек, колдоочубуздун орунга ылайыкташылган, анда окуп баштай берсек: ыраазычылык кат. Жалпы билим берүүчү Молдо Газатында Курмарал орто мектеби мекемесинде Гапур Мадаменовдун китептери боюнча өткөрүлгөн китеп окуу маданияттын башаты аттуу китеп окуу конкурсуна активдүү катышкандыгы үчүн 9-чу орун менен Алмабек кызы Назгүл. Күтпөгөн жыйынтыктар, биз күтпөгөн ыраазычылык барагы, андан кийин ыраазычылык барагы Базарбаева Айгерим. Азамат, башкалар, молодцы.
кеткени зыппейт аркылуу текшерилди, суроолор эч кимге айтылган жок, ачык так калыс өттү деп ишендирип кете алам. Жеңиш ар бириңиздердики. Катышуунун өзү жеңиш жана ушул конкурска катышам деп бите окуу менен өзүңүздөрдүн ар бириңиздерди акыл казынаңыздарды байытыңыздар деп ойлойм. Рахмат. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги Талас билим берүү усулдук борбору ырасчылыкка Талас облусунун Бакайта районунун мугалимдеринин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу максатында китеп окуу сынагына демөөрчү болгон тап курчак ректору Сариев Эсен Тыныбековичке ырасчылык билдирет. Китеп берүү жана китеп белекке берүү бул маданияттын куучокусу деп ошол китепти дагы окуп өзүңүздүн билим казынаңызды толтура бериңиз. Ишиңизге ийгилик, анан ошо биздин мугалимдерге демөөрчүлүк кылган кызматыңызга биздин областтан терең ырасчылык билдиребиз. Ошондой эле ыраазычылык хат менен Талас облусунун Бакайта районунун мугалимдеринин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу максатында Мадаминовдун китептери боюнча китеп окуу сынагын жогорку деңгээлде уюштургандыгы үчүн Молдагазы атындагы Урмарал орто мектебинин администрациясына терең ыраазычылык билдирет. Мугалимдерге китеп окуу сынагын демөөрчү болуп, ошондой эле бар мугалимдердин башын бириктирип мындай иш чараны директор колдобосо эч качан мындай иш чаралар максатына жетпейт да. Анан ушул мугалимдерин сизге сунуш көрө. Ошондой эле ыраазычылык кат менен кат жалпы билим берүүчү Молдагазы атындагы Курмарал орто мектебинин мугалимдеринин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу максатында уюштурулган китеп окуу сынагына демөөрчү болуп колдоо көрсөткөндүгү үчүн тар буурчак директору Сариев Эсен Тыныбековичке ыраазычылык билдиребиз. Чын жүрөгүбүздөн таазим этебиз. Рахмат. Эсен агай сиз бир сүрө койбойсузбу? Саламатсыздарбы агай эжелер? Мына жакта баягы бүгүн мен аябай толкундан атамышмын дегенде. Баягы бир окуя кичинекей жагы кичинекей баягы көрүп отурабыз кичинекей чыккан оюна келип кетти негизичи токойдо бир элит дейт да качып баратат дейт токой өрттөн атат токой өрттөн атканан кийин бир бооз элит дейт да качып баратат токой өрттөн бир жактан келип атса арстан келип атат дейт жогору жактан дарыянын жээгинде турат дарыя турат мына жакта ылдыйга качайын десе мергенчи келип атат дейт анан эмне кылаары билбей үч жагы тең тупик болуп калды да тупик болгондон эмне кылыш керек бооз элит анан бир эле өзүн бир гана жакка багыт кылып атат дейт да мен только өзүмдүн баягы милдетимди аткарышым керек деп өзүмдүн баягы чарчыгын туруп ошол жерди тазалап бүт баягы эме кылгандан кийин анан карыз эле жанагы мергенчи жаңылып арстанда турат арстанда өтүп калат анан чагылган түшүп жанагы мергенчинин чагылган үстүнө мергенин эме мергенчинин үстүндө чагылган мергенчи өтүп калат анан күн аябай жамгыр жаап жанагы тобуктун эме токойдогу өрттүн баары өчөт да анан бул жерде баягы кээде ушундай убактар болот экен кээде чоң чоң баягы маселелер болушу мүмкүн ар кандай ойлор болушу мүмкүн ал нерселерге карабай туруп биздин өзүбүздүн милдетибиз эмне милдетибиз эмне колубуздан эмне келет ошол нерсеге гана багыттана турган болсок калган нерсенин баардыгы баягы жакшы себептер өзүнөн өзү боло берет да анан мен баягы ушул эле бүгүн баягы толкундан атам азыр негизичи баягы толкунданып айта турган сөздөрүмдү унутпойм негизичи унутпойм анан ушул жакшы жакшы нерселердин баардыгын уюштуруп атат баягы бул баягы бүгүнкү болуп аткан нерсенин иш чаранын жыйынтыгын башка мисалы сфераларда үч күндө беш күндө он күндө же бир айда көрө турган болсок бул болуп аткан
İş tarafının biz bayağı 5 yıldan giyin, 10 yıldan giyin, 20 yıldan giyin böyle üstüne gidiyoruz. Anam uzundan ileslerine deyiz bayağı kolları göçeç gerek. Biz bayağı kolların gelişince kollarını göçe tutuz. Yok, bu kadar kararında uçun derslerin bağırdığını uyuşturup, bağırdığın bayağı ağır bir derslerini uyuşturup, özüm çabuk bu çok emekli, uçunu ayamaya bağlaş gerek. Anam bağırdığını biz öz üstü mugalliler, ya da ben bayağı mugallilerge, bağırdığınızlara tazim bulan, ben azın büyüt bağım görgünde, karıkaya topunlar, bayağı kevirde bayağı жакшы мындай жөнөкөй убактар жакшы ойлоп айта турган сөздөрдү унутуп калат экенсиң мисалычы. Анан бирок мындай ичимден ушундай баарыңыздарга ыраазычылык бөлүп сиздер баягы жалпы өлкөнүн келечегин көтөрө турган ошол негизи сиздердинсиздер да. Анан баарыңыздарга ийгилик, мектебибиз дайыма ушундай жакшылыктарга ийгиликтерге гана жетишип жүрөсүн буюрса. Анан кийин ошо сиздердин эмгегиңиздер мен жыйынтыгы боло турганда алып кийин сүйүнөр эле. Өзүмдүн алгачкы иштеп келген мектебим, окуган мектеп сенин үчүн аябай жакын. Биз ушул мектептен дагы жакшы-жакшы ийгиликтерди күтөбүз, чыгат деп ишенебиз. Себеби дегенде бул мектеп жөн мектеп эмес. Мен ошол Молдагазагай Рахматовдун бир сөзүн азыр айтып коеюн. Себеби дегенде ошол кишини акыл коюбузду айтканда билесиздер. Кечеде кандай гана эскерүүлөр болгон, ал кишинин кандай жакшы жактарын айтканбыз. Ал чыныгы педагог болгон негизинде. Педагог болгон, анан ошол агай заброено болуп турган кезде мен анда завуч болчумун. Анан кабинетти чакырып айтканда сен азыр мектептен мындай бир аз алыстап анда бетте башка жака кеткен элек. Эң негизгиси акчага кызыкпа. Сен чыныгы педагог болушуң керек. Педагогтун кесиптин рахатын алышың керек. Себеби дегенде сенде ошол көлөңгө бар. Сен педагогтук кесиптин аркалап ошону жыйынтыгын чыгарышың керек деген сөз бар да. Мен ошондо агайдын ошол сөзүнө негизделген аңгам. Ошондуктан бул мектепке кимдер азыр болсо кунаттап келет. Чыныгы педагог болом дегендер. Көлөңгөсү барлар, көкүрөгүн ушу билим берсем, жакшы мыкты келечек буунду тарбиялсам дегендер келет да. Анан обязательно келип айлыгын эмес. Мен азыр ушул айлыгын аз бир тыйын эсептеген эмес. Алар бул мектепте калат. Анткени мен азыр биз берүүнү иштеп аткан 30 жылдык стажымда айталам. Ошондуктан эң биринчи педагог болгула. Силердин жүрөгүңөр ушу балдарга кантип туура тарбия, билим берсеңер деп сокулам.